Мен туугандарым мамлекеттик жумушта иштебеген үчүн мен аны байкаган жокмун. Экинчиден мен бизнесим жок болгон үчүн дагы мага жеке өзүмө мындай басым кысым бар деп айта албайм. Бирок фракциянын депутаттарына болуп атканын байкап атабыз. Мисалы ошол Эмиль Жамгырчиевди жанагы чекарадан кармап түнкүсүн барып оперлердин жулкулдатып алып келгени туура эмес деп ойлойбуз. Чыңгыз Айдарбековго байланыштуу дагы бир канча туугандарына болгон басымдар бар азыр. Бирок мен аны так айта албайм. Бирок Айдарбековдун дагы туугандарына чейин басым болгонун билем да. Ал өзү жок эми өзү айткан туура болот да. Азырынча жок өзү. Но на вас вы не... Мага жок. Мага жок. Азырынча жок. А почему тогда Сурабалдиева говорит, что она разговаривала со всеми депутатами из списка, и все они говорят, что давление есть? Она с вами разговаривала? Эми Сурабалдиева калп айткан жок. Көп депутаттарга ошондой бар. Мындай отурганда сүйлөшкөндө көп эле депутаттар айтат да чын элечи. Сурабалдиева менин оюмча туура эле айткан. Жамгырчиев, Айдарбеков. Жок, андай нерсе жок, андай нерсе. Андай нерсе жок. Рахмат. Ага жана Жамгырчиевдин кармалганы жөнүндө кабарыңыз барбы? Ал боюнча маалымат эртең менен Жанаркаев берди. Биз уктук, ошол чындыгында депутаттын өзүнүн конституциялык өзүнүн укугу бар, конституциялык өзүнүн нормалары бар да. Мисалы, Жогорку Кеңештин депутатын андай жерден кармап кетпеш керек эле. Чекарадан текшерип кармап, эч кандай укугу жок эле. Мен ойлойм, мыйзамсыз деп. Рахмат. Эч кандай кысым болгон жок, эчтеке уккан да жокмун, андай билген да жокмун. Эми бирок ачыгында айтып кетиш керек, эми айтып атпаймынбы, биз биякта баарыбыз ар кандайбыз да. Ошол себептен болуш керек деп ойлойм мен. Мына биздин тарыхыбызда 30 жылдан бери ушундай кадамдар болуп келген. Бирок мынчалык мисалы деген мөңгүлөр мыйзамы боюнча Атамбаевдин убагында анда да мен каршы бергем. Жанында отурган коллегам Бекешев, бирок Жанаракаев ал фракцияда болчу эмес, бирок мурдагы КСДПКнын мүчөсү болчу. Биз каршы берсек деле, бирок ал кезде бизге мынчалык кысым болгон эмес да. Эми сүйлөп, ар кандай сөздөр болгон деп эми мүмкүн башкаларга айтылган да. Бирок азыр болсо мынчалык мындай аша чаап анан коркутуу үркүтүүлөргө чейин анан жакындарына эми мен вице премьер катары 3 ай иштеп кеттим, чоң кызматта иштегендердин баарын кемчиликтерин мындай издеп чукуп негизи табышат. Ошол мен 7-жыл саясатта жүрөм, 7 жылда мен бирөөнүн бир тыйын алып же мындай бир тууганымды бир жерге кызматка койсом ошону чукуп табышмакта. Эми мамлекеттик кызматта жакын туугандарым жок. Ошол өзүмдүн менин ишмердүүлүгүмдө тийише турган нерселерди таппай анан келип эми туугандарды болгондо да улуу трибунадан жалажап УКМКнын жетекчиси ушунчалык калпка чейин барып анан ушул мен элден кечирим сурайм. Ушуга чейин биз майдаланып кеткенде эми 1300 контейнерди 3000 деп сүйлөгөн УКМКнын жетекчиси билип туруп жалажап жатса мен калган маселелерди канчалык мындай чындык менен иштер аткарылып жатканына менде күмөн болуп калат анда азыр. Жок, эми андай деле кысым болду деп айта албайм. Бизде фракцияда бардык маселе боюнча 1-2 каршы болду. Мисалы аларга кандай деле каршылык болгон жок. Мен өзүм бир мыйзам боюнча каршы кылдым. Мага деле бирөө жарым бир кысым кылып кылган жери жок да. Андай азырынча биздин фракциядан да нерсе жок. Мүмкүн башка фракцияларда болуп аткандыр. Мен аны пока бүгүн айта албайм точно болот а болбойт деп. Макулдук бергенге ушуга жараша кысым болуп атат деген сөздөр айтылып атат баягы кээ бир депутаттар тарабынан. Бирок эми мен анын эч кандай эмесин көрбөй элем. Себеби мен макулдук бердим, себеби баягы Кыргызстандын бүтүндүгү үчүн мындай бир Кыргызстандын тынчтыгы үчүн, себеби Баткенде дагы болгон окуяда мен өзүм да барып көрдүм. Ошол жерлерди көргөндөн кийинки өзүмдүн мындай бир кабыл алган чечимим, себеби мени мажбурлаган да эч ким болгон жок, койбо деген да болгон жок. Бирок мен өзүмдүн баягы илгерки ошол СССР убагындагы кагаздардын баарын карагандан кийин чыгарган чечимдин негизинде мен макулдук бердим. Бирок бүгүнкү күндө эми кысым болгон болбогонун эми аны мен ар ким жеке өзүнө жооп берет го дейм. Эми кысым эмнеден болушу мүмкүн? Эми билбейм, кысым деле болгон жок мага. Бир эки кишиге өзүм айттым ай, Кемпирабад боюнча мындай сурап койбойсуңарбы, кандай добуш бересиңер, эмнеге унчукпайсыңар депчи. Ошондой эч кандай кысым сезген жокмун. Эми мындай да, ар бирибиз
özümüz yığılıp basak dele birini күнөлөйбүз да. Эми политикада шундай болуп калат. Эгер де кичинеке бир эме болсо ошону азыр модный көп сөздөр бар го. Ошол баягы пиар кылып анан азырынча мен пиар кыла тургандай кысым болгон жок.